Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу достор! Дагы бир жолу сиздерге Токиодо өтүп жаткан Олимпиада оюндарындагы кыргыз спортчуларынын ийгилиги менен тааныштырууну улантабыз. Тактап айтканда, дүйнө чемпиону, Азия оюндарынын Азия чемпиону Айсулуу Тыныбекова Олимпиада оюндарынын финалына чыкты. Бул тууралуу алдыда кененирээк, ага чейин каналга жазылыңыздар, чогуу майрамдайбыз. Ушул күндөрү Япониянын баш калаасы Токио шаарында өтүп жаткан Олимпиада оюндарынын алкагында спорттук күрөш боюнча кыз келиндер арасындагы күрөштөн Айсулуу Тыныбекова 62 килограмм салмакта килем ортосуна чыгып, жарым финалдык беттеште Украина өкүлү, 2021-жылдагы Европа чемпиону Ирина Коляденкону жеңип алды. Болгондо дагы 10-0 эсебинде ишенимдүү түрдө утуп алды. Эми ал финалдагы атаандашын күтүп калат. Мейли болгариялык, мейли япониялык атаандашы менен кез келсин, Айсулуу Тыныбекова финалда фаворит болоору турган иш. Бирок биз Кудайдан сурап, Айсулуунун жеңишин күтүп калабыз. А сиздер каналга жазылыңыздар, алдыда спорттук мелдештер тууралуу, спорттук окуялар тууралуу биздин каналда байма бай чыгып турат.